Саламатсыңар урматтуу окуучулар. Бүгүн көтө турган темабыз compounds, бирикмелер. Бирикмелер эки жаандан ашык элементтерден, же болбосо атомдордон куралган, же болбосо түзүлгөн таза заттар. Бирикмелердин эң кичине бөлүкчөсү молекула деп аталат. Молекул. Бирикмелер түзүлүш структурасынын байланышына жараша ionic compounds, иондук бирикмелер жана covalent compounds, covalenttik бирикмелер деп экиге бөлүнөт. Ionic compounds бул металл жана металл эмес элементтерден түзүлгөн таза заттар. Бул жерде металл атомы электрондорун нон-метал атомуна берүү аркылуу иондук бирикмелерди пайда кылышат. Мисал катары натрий атомы сырткы кабыкчасындагы бир электронду хлор атомуна берип плюс бир ионуна айланат жана хлор атомы бир электронду алып минус ионуна айланат да экөө бир бирикмени пайда кылышат. Бул кадимки ашкана тузу. Иондук бирикмелер бөлмө температурасында катуу болушат жана кристалдык структурага ээ болушат. Мисал катары магнийдин оксиди. Иондук бирикмелер электр тогун өткөрүшпөйт катуу абалында, бирок суудагы эритмеси иондорго ажырагандыктан ал жерде электр тогун өткөрүшөт. Ал эми коваленттик бирикмелер болсо металл эмес жана металл эмес элементтердин жардамы менен пайда болгон бирикмелер, коваленттик компоненттер деп аталат. Нон металл плюс нон металл эки жаандан ашык металл эмес элементтердин жардамы аркылуу түзүлгөн бирикмелер covalent compounds дейт. Covalent compounds бөлмө температурасында катуу, суюк, газ абалында кездешет. Мисал катары суу, спирт, же болбосо кумшекер, ушул сыяктуу заттарды айтсак болот. Электр тогун өткөрүшпөйт covalent compounds жана булар полар уюлдуу, нонполар уюлсуз болуп экиге бөлүнүшөт. Полар эки окшош нонметалдын жардамы аркылуу түзүлгөн бирикмелер аталат. Мисал катары хромдун же болбосо кычкылтектин бирикмелери. Ал эми нонполар эки окшош эмес металл эместердин жардамы аркылуу түзүлгөн бирикмелер. Мисал катары туз кислотасы же болбосо H бар. Эми коваленттик компоненттер булар электрондорун чогуу пайдаланышат. Мисал катары флорайн атомы бул жерде экөө биригип электрондорун чогуу пайдаланышат. Же болбосо суу сутектин атомы менен кычылтектин атомдору электрондорун чогуу пайдаланышат. Ал эми ионик компоненттерде иондук байланыштарда эмне электронун бир атомдон экинчи атомго берип коюшат. Ал эми ковалент компоненттерде болсо атомдор электрондорун чогуу пайдаланышат. Эми бирикмелерди жазуу үчүн биз кээ бир кетайн жана инайндарды жатка билишибиз керек. Азыркы айтып өткөн моноатомик кетайн, полиатомик кетайн инайндарды жаттап алардын зарядтары менен чогуу жатташыбыз керек. Моноатомик кетайн бир атомдуу кетиондор плюс бир болгон заряды гидроген, сутек, содиум, натрий, потассиум, калий, меркурий, смап, силвер, күмүш, коппер, жез, литиум, литий. Бул заряды плюс бир болгон кетайндар. Ал эми плюс эки болгон магнезиум, марганец, меркурий, смап, смаптын плюс бир дагы плюс эки дагы болгон иондору бар. Кальциум,
кальций, коппер. Коппер, жез. Жезде дагы плюс 1 жана плюс 2 болгон зарядтары, иондорго ээ. Бериум, барий, никел. Никел, зинк, цинк. Ал эми плюс 3 болгон жана плюс 2 болгон зарядтары кетайындарга айрон, темир жана хромиум кирет. Ал эми плюс 2, плюс 4 болгон кетайындарга лейт, коргошун, тин, калай жана башка элементтер кирет. Полиатомик кетайнс көп атомдуу катиондор. Ларга плюс 1 болгон заряды. Аммониум жана гидрониум. 2 полиатомик кетайн кирет. Моноатомик анайонс бир атомдуу аниондорго хлорайд минус 1 болгон заряды. Хлорайд, хлор. Хлор, фтор, хлор, бромайд, бром, айодайд, йод, хидрайд. Бул суутек. Ал эми минус 2 болгон анайондорго оксид, оксид же болбосо кычкылтектин минус 2 болгон иону. Салфайд, күкүртек. Минус 3 болгон анайондорго нитрайд, азот, фосфайд, фосфор. Полиатомик анайондор көп атомдуу аниондор. Кычкылдануу даражасы минус 1 же болбосо заряды минус 1 болгон көп атомдуу анайондорго гидроксид, гидроксид, нитрит. Бул азоттун кычкылтегинде 3 индекс болгон көп атомдуу анайон. Нитрит бул азоттун бирикмеси, кычкылтектин индекси 2 болгон полиатомик анайон. Ацетат, ацетат, хлорайд. Бул хлордун кычкылтектин атомунда индекси 2 болгон бирикмеси. Хлорайд. Бул кычкылтектин атомунда 3 болгон бирикмеси. Цианид, цианид, перманганат, перманганат, фосфейт. Бул минус 3 болгон, минус 3 болгонго фосфейт жана фосфайт. Ал эми минус 2 болгондорго салфейт 104, салфайт 3 индекстери. Карбонат көмүртек, хромит бул дихромит, манганит, оксалит. Аталган полиатомик анайондорду жана моноатомик анайондорду, полиатомик кетайн, моноатомик кетайн баарын зарядтар менен чогуу жатка билүүбүз зарыл. Анткени мындан кийин эң көп колдонулчу элементтер жана зарядтар ушулар. Эми компоунтс, бирикмелерди кантип жазабыз? Бирикмелерди бир кетайн, кетайн бул плюс зарядка ээ болгон бир металл. Кетайн мисал катары кальциумду алалы. Кальций, кальций плюс 2. Ал эми анайон катары анайон фосфайт талайлы. Фосфайт минус 3 болгону. Фосфайт плюс 3. Бул анайон. Бул жердеги цифра кетайндын индексине түшөт. Бул жердеги цифра анайондун индексине түшөт. Мындай жатканда кальций 3, фосфайт 2 болуп калат. Дагы бир мисал катары күмүштүн плюс 1 болгон зарядын алайлы. Ага. Плюс 1 жана анайон катары хлорайд атомун алып көрөлү. Хлорайд минус 1. Бул цифра бул жака түшөт. 1 көбүнчө жазылбайт. Көп жерлерде 1 барабар көмүскө да калат. Күмүш, хлорайд.
Дагы бир мисал катары жезди алайлы. Copper. Жез плюс 2 болгон. Плюс 2. Жана оксайтты алайлы. Оксайт минус 2. Бул жактагы цифралар орун алмашат. Жез 2, жезин 2. Бул 2 2ге кыскаргандыгы үчүн 1 1 калат дагы. Жалпы жездин оксиди болуп калат. Ал эми полиатомик кетайын же болбосо полиатомик анаиндардан мисал катары бир мисал келтирейин. Потасиум плюс 1 зарядына ээ. Сульфид SO4 минус 2. Бул 2 бул жака түшөт. Бул 1 бул жака түшөт. Бир көбүнчө көмүскөдө калган үчүн жазылбайт. 2 SO4 болот. Эми полиатомик анаиндарды жазып атканда бирден башка мисал катары темирдин плюс 2 заряды плюс 2 жана кайсын алайлы? Карбоны фосфайт талайлы. Бул цифралар кетайындын бул жака түшүш керек. Бул полиатомик анаин болгон үчүн темир 3 жазылдык. Муну кашанын ичине алып жазабыз. SO3 2. Бул 2 деген сөз бул атомго дагы атомго дагы тешелүү деген түнүк. Жалпылап айтканда бул бир кетайын болсун плюс n зарядка ээ болгон жана бул бир n айын болсун минус m зарядка ээ болгон. Эгер бирикме жаза турган болсок анда x m y n ушул тартипте жазылат. Ал эми полиатомик аяндарды жазып атканда аны сөзсүз кашага алышыбыз керек. Себеби дегенде ал жалпы атомдорго тешелүү деген түшүнүк. Эми бул жерде кээ бир бирикмелер берилген. Мисалы үчүн потасиум сульфейт. Сульфейт иону бул бир полиатомик айын. Бул болсо потасиум бир аяны кетайын. Экөө бир бирикмени түздү. Мындай. Ал эми бул жерде бул дагы бир бирикме потасиум иону бар жана нитрит бир аян бар. Экөөнүн бирикмесинен пайда болгон бир зат. Буларды бул калий атому, кычкылтек атому, болбосо азот атому, болбосо кычкылтек атому деп бөлүп бөлүп карауга болбойт. Себеби дегенде нитрит бул бир полиатомик айын. Ошол сыңарында эле бул жерде дагы бул аммониум бир айын, нитрит дагы бир айын. Буларды өз алдынча кычкылтектер, азоттор өзүнчө бөлүп карауга болбойт. Булар өз алдынча бир айынды түзгөн, кетайынды түзгөн полиатомик атомдор болгон үчүн бардыгы ушул тартипте жазылат. Ушуну менен бүгүнкү сабагыбыз аяктады. Кийинки видео сабактардан көрүшкөнчө, сак саламат болгула.